Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз калкым. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу айымдардын амырзалар, саламатсыздарбы ардактуу кыргызстандыктар жана телекөрүүчүлөр. Эмиси асыр бул сахнага өзүнүн ырчылык, аял затына тиешелүү эң бийик энелик касиетти аркалаган бул айымды чакыралы. Алты баланын энеси, кыргыз элибиздин сыймыктуу, таланттуу ырчы кызы. Бүгүнкү концерттик программабыздын бүгүнкү кечебиздин ээси Гүлнара Кахарова. Сиздер үчүн Токон Эшбаевдин Ахманым деген чыгармасын мен сиздерге тартып алам.
жаш баладай сүйкүндү, жаш баладай апагым. Ай, ой, ий, акманым, тахтанын жери, тахтанын кени. Акманым, ай акманым, ак тузуңду татканмын. Көңүлүмдү шат кылып, жыргалыңа батканмын. Ай, ой, ий, акманым, алга баты вакт тузун таттым. Ай, акманым. Алпактаным. Ай, ой, ий, акманым, кыздар сулуу, жигити нурду. Ай, акманды. Гүлнара Кахарова ушул өзүнүн чыгармачылыгы менен бирге өзүнүн энелик милдетин дагы абдан балдарын чоңойтуп ошону чогуу бирге алып келе жатат да. Ошол сыяктуу эле өзүнүн ырларын дагы балдары сыяктуу абдан жакшы чыгарып келе жатат. Көп жакшы ырлардын аткаруучусу. Негизинен мен ошол Кахарованын чыгармачылыгын абдан баалайм. Ошо ырды тандап алууга дагы абдан кылдаттык менен мамиле жасайт. Анан кийин жакшы көп жакшы ырларды чыгарып ошол жакшы ыр жазган авторлордун ырларын ырдап келет. Кийинки чыгармада сиздер үчүн Тилек Пирматовдун Балалыкка кайрылуу деген чыгармасын сиздерге тартып кылам. Thank you.
калыптыр. Мен ушул 19 жылдын ичинде дагы бир менин жакын досторумдун бири Асель Турданева. Экөөбүз тилек деген бир жагы дуэт жаздык элек сизди. Жаш болуп турат. Ушул жашта 6 баланы тарбиялап, чыгармачылык менен чогуу бирге жүргөнүнө мен өтө баалап, барктап, колуман келбесе дагы өзүмдүн ичимен Батыр эне деген ордени бергим келет. Thank you.
Гүлнара Кахарова жеңіс болса, аты алтын тамға менен жазылып қалған Рыспай Абдықадыровтың ұрпақтарының келіні болады. Андықтан асыр, біз Рыспай Абдықадыровтардың «Гүтім сені» деп аталған шығармасы менен сахнаға қайрадан Гүлнара Кахарова шақырамыз. Ұстап алыңыздар, Гүлнара Кахарова.
арнаган өзүмдүн ырымды окуп берип коеюн. Кайрыктары ырларыңдын жарашып, тамшанышат уккан элдер самашып, кумарганып таам айтаптак сөздөрдөн ырларыңды угат баары баалашып. Көздөрүңдөн бир башкача нур жанып, жылмайганың жайкы күндөй жапжарык, коозуңун эч бир жанга окшобойт, тажабастан угат баары таң калып. Булбул үнүң буулук басын жаңырсын, кыргыз элге, башка элге таанылсын, бир эле күн укпай калса кайда деп издеп сенин ырларыңды сагынсын. Ырларга да, балдарга да тең карап, ырчылардан чыккан баатыр энесиң, утуру бир чыккан ырың эл күтүп, сен жеңе бер чыгарманын сересин. Баатыр эне, байлык ошол балдарың, анан дагы улан жарың, алганың, болуп турса ыр салды ынтымак, Кудай берет ырды жана калганын. Менин дагы бир жакшы көргөн ырымдын бири бир келип кетчи ош жака. Чөлдөр күтүшө жаз келип сайран бурганда акууну көлдөр күтүшө акууну көлдөр акууну көлдөр акууну көлдөр күтүшө Gel
жаным көңіл ачылсын. Аққудай қалып ұжайын, бұлыққан жерме жазылсын. Бұлыққан жерлер, бұлыққан жерлер, бұлыққан жерлер жазылсын. Кейінгі шығармадағы сіздер үшін сөзін жазған Жұпара Исабаева ұлыны Бақыт Мамаевтығы болған бүгін. Достор менің қанатым.
Чоң рахмат. Гүлнара Кахарман чыгармаларында эң жакшы белгилүү болгон ушу үй бүлөлүк турмушту даңазалап келчү чыгармалардын бири да. Ошон үчүн мен ушул ырчыны аябай сыйлайм, урматтайм. Жашоодо досторуң жок, достору жок, мындай толук кандуу бактылуу өзүбүздү сезе албайбыз туурабы? Мынакей менин чыгармачылыктагы досторум, жакшы көргөн досторум, жан дүйнөсү бай, жүрөгү өрт досторум, азыр мен сиздердин алдыңыздарга чакырам. Сиздер деле сагынып калдыңыздар болуш керек. Бул кыргыздын кыздарын тоготпой казактын кыздарын алып алды. Мерген Турган. Thank you.
Несин сыйлаймын. Эң биринчи үнүн, талантын сыйлайм. Мунун үнү бир башкача үндө, оригиналдуу деп айтсам болот. Эмне багы экөөбүздүн ырыбыздын темасы, чыгарманы тандап алганыбыз мындай ошол жагынан окшошуп кетет болушубуз керек. Ар бир чыгармасына мен ушунча чын дилимден күйөрман катары чындап жатып алып угам. Сыйлайм абдан. Голосу совсем оригиналдуу. Çeçibi düşünürsen
сөйлікке айт үшіні
жана мен аял катары дагы, эне катары дагы баалайм, сыйлайм, урматтайм. Гүлнар эжеге чыгармачылык ийгилик каалайм. Ар бир ырдаган чыгармасы мен кыргызмын деген кыргызстандын атуунун жүрөгүнөн орун таба беришине мен чын жүрөгүмөн тилектешмин. Гүлнар эжеге ийгиликтерди каалайм. Бар болуңуз. Эненин тилегиндей тилек жок дүйнөдө дейт. Эгерде энелер болбогондо күлкүбүз ыйга айланмак, күнүбүз түнгө айланмак, жашоого тиешелүү эч нерсе болбой калмак. Бар болуңуздар энелер. Эмесе дагы бир мен биздин колумуздагы, биздин өлкөдөгү жана биздин жашообуздагы эненин ордун дагы бир рет белгилеген ырчы жана эне Гүлнар Кахарованын репертуарындагы эне тилеги деп аталган чыгарманы сиздерге азыр бүгүнкү биздин кечебиздин башкы каарманы Гүлнар Кахарова өзү тартып алсын. Сөзү акын Акылбек Табышовтуки, музыкасы Бакыт Айтбосоновтуки. Кабыл алыңыздар. Эне тилеги Гүлнар Кахарова. Дин!
Захарова. Чоң рахмат, чоң рахмат. Азыркы чыгарманын автору сөзүн жазган Акыл Табышов. Кийинки чыгармадагы сиздер үчүн менин чыгармачылыгымдын баш жагында турган ырларымдын бири сүйүү жазы менин махабатым. Кол чапарыз, колдо отурабыз. Зачем мне урезанный норм до дагана гульнара менен? Мне тканда мен абдан урезанчо бир жакшы ергү менен атайм. Сөйдөгөндө гульнара ошончо жакшы мен тканда ырды чыгара ырдайт. Ошол гульнара бактылуу алтын чыгармасыга ийгилик кылайын. Мен сени өтө сүйөм, урматтайм. Ах,
кийинки чыгармадагы сиздер үчүн Улур жаңы ырдын бет ачары сөзүн жазган Жыпара Исабаева. Жакшы адамдар барган жерден сени издейм. Республикабыздын эмгек сиңирген артисткасы Гүлнур
Сатылғанова. Тосаңыздар, Гүлнұрым Сатылғанова. Ajayıp bizden Gülnara, atkarsa altın ırların, Turalbay getem tınç alıp, koşulup oşol ırgaka, üyrenip algın sen dağı, ülgürüp gelip biz jaka. Dağı bir ret, bol sahnada sizler için bizim geçevizni koca ekesi. Bugünkü bizim geçevizden başka kaharmanı Gülnara Kaharovanı çakıralı. Tosağızlar Gülnara Kaharovanı. Canım, bu cerden gepeli
мақсатқа жетер ичи жетпей жүргөн мақсаттарға жетпей жүргөн мақсатқа жетер ичи качырбачы көзүңдү качырбачы жашырбачы жүзүңдү жашырбачы аңсыз деле топтолгон кусарыкты арманымды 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 чегинен ашырмачы арманыңды чегинен ашырбачы мақсатқа жетер ичи жүрчү жаным жүрчү жаным жүрчү жаным бул жерден кетер ичи чоң рахмат баарыңыздар кийинки чыгармадан сиздер үчүн мен азыр сиздерге өзүмдүн туулуп өскөн жерим базар коргон жөнүндө бир чыгарма ырдап берейин деп атам куттуу жерим базар коргон базар коргон кийинкиде карагылжан уктайын
Замзамдын суусу белем булактары, элимдин чарчоого жок убактары. Сагынып ар бир жолу келгенимде, сага деп жакшы бир ырсына жаны. Замзамдын суусу белем булактары, элимдин чарчоого жок убактары. Ачык айрымдыгы жагат, көзү күйүп турганы жагат, эч ичинде кири жок адам. Бул аялзатты мен аябай баалайм, сыймыктанам. Ушундай жакшынакай досум бар экен. Мен биринчиден жакын досум деп айтсам мен эч жаңылышпайм. Кийинки чыгармадагы сиздер үчүн жаңы ырлардын бири сөзү Лариса Асанбекованыкы, обону Бакыт Мамаевдыкы. Кош бол, сүйүү. Азап
Гүлнара Кахарова жана Версус Таурун кыздары. Чоң рахмат. Гүлжамиля Шакирова акын эжебиз. Гүлнарочка, мен эмнен айтып коеюн дедим, мен толкунданып турам, кечирип коюңуздар. Эми мынау ырчылардын арасында бир жети Гүлнара сиңдимди мен ушунда колдогонум. Ырчылардын баатыр энеси да, ырчылардын арасында баатыр эне. Алты баласы менен ушундай ырдын да баатыр энеси дээр элем. Ушу Гүлнарочка, ушул үнүңдөн жазбай, мен бир толкунданып ушу шилтеп койдум азыр кубангандан. Сенин үнүң булбулдардын таңшыгы, сенин үнүң таң жаркыткан таң сыры. Сезимдерге жамгыр болуп, гүл болуп, сенин үнүң адамдардын жан сыры дейт. Гүлнарочка, алтыным, бар болдум эмес, мүнүн өчкөсүн дайыма ушундай жаркып, жаркылдап, бийик үнүң шаңшып жүрө бер. Акын жана журналист Гүлжамиля Шакирова. Рахмат. Сиздей болгон кыргызымдын көптөгөн иштерине жараган сиздей болгон акын эжелерибиз көп болсун эже. Рахмат сизге. Сизге дагы чоң рахмат, Гүлжамиля Шакирова жана Гүлнара Кахарова, бар болуңуз. Баарыбыз бирге дагы көбүрөөк жолугушкандай бололу. Баарыбыздар каманчылык каалайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө бар болуңуздар. Саламат болуңуздар.